Айдоо издеген инсандар барбы? Айдоо издегендер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүктөр: таза аба, трасса көрүнүп турат жана ошондой эле Ысык Көлдөн өйдө жагында сонун болуп көрүнүп турат. Достор, кимде ким участок, айдоо жер издеп жүрө турган болсо, 324кө 34 метр болгон ушундай 1 гектар 11 сотук жери менен сатууга чыкты. Суудан деле көйгөй жок. Ушул бак дарактар өсүп турганда мөңгүнүн суусу ушул арыктан келип агып турат. Баасы 400 000 сом деп жатат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Кимде ким айдоо жер менен алектене турган болсо, бул жерге арпа, буудай жана ошондой эле бедеде чөптөрүн сээп, өзүңүздөргө мал жан менен алектенсеңиз. Тарапка келгенден кийин Кутургу айылына киргенде, Балбай айыл өкмөтү, ушул жерде Нестан деген дүкөндүн түбүнөн, ушул столбодон сол тарапты көздөй өйдө чыгып кете турган болсок, ушул жерде сатылып аткан жер жайгашкан. Ээсинин номери менен түздөн түз байланышасыздар: 708 910 610 номерлерине. Достор, кимде ким Ысык Көл областынын түп районунан, мына, китеби даяр, барып өткөрүп берет. Достор, участок издеп жүргөн болсо, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Базар жок Элдияр Доллар каналына катталып, көлдөн жер издеп жүргөн достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум.